Жакында эле биздин телеканал Ош шаарынын ички жолдорунун абалы, анда жеке тараптар тарабынан казылып, кайра калыбына келтирилбей жаткан жагдайлар туурасында сөз кылып, ал көйгөйгө тийиштүү болгон кызмат өкүлдөрүнө кулак кагышта сунуш да келтирген элек. Ал эми бүгүн да калаа жолдорунун абалы, курууда кетирилген катачылыктар, андагы люктарды орнотуу стандарттарына токтололу. Анткени унаа айда баратып, качан анга түшүп кетет экен деген суроо ар бир айдоочунун жүрөгүн ойуп, ага түшүп кеткени болсо капчыгына күч келген учурлар көп. Суу кирип жүрөгүнү көрдүк, суу кириптирип чөгүп атат. Трамвай болгон эмес убагында. Эмек трезени берип атат. Трезени берип атат. Мына жерлерде билинип атат, трезени берип атат. Туура ал жерден чөдө мурда трамвайка болгон эмес, шаштырып салган, ошон үчүн жакшы болгон эмес. Ош шаарынын көркүнө көрк берип, шаардагы унаа тыгындарын азайтуу максатында курулган эстакада аталган көпүрөбүз жакында эле бүткөрүлүп, бирок ал жердеги суу түтүкчөлөрү өткөн жерлер 5 сантиметрге чейин чөгүп кеткен. Жаңы эле пайдаланууга берилген жолдорубуздун абалынын ушундай кейипке келүүсүнө ким жооп бериш керек? Шаар бийлиги же жолдор башкармалыгы, же болбосо суу түтүктөрүн өткөргөн ишкана жетекчилериби? Айтор бүгүнкүндө көйгөй күчүндө. Мындан сырткары каландагы бир жаңыдан гана капиталдонгондо түзөөдөн өткөрүлгөн Рыспай Абдыкадыров көчөсүнүн абалы да шаар тургундарынын көңүлүн жылытпайт. Анткени бул жерде дагы жолдун так ортосуна 5-10 сантиметр төмөн жайгашкан люктарды көрүп айттың ай, кайда калды стандарт деген сөз гана оозуңа келет. Жолдордо ямалар өтө эле көп бизде. Анысы эле люктардын ачылып калган көп жерлери, крышкалары жок, кээ бирин темирлерге сатып ишти урдап, аны жолоңдогондор көрсүн деп даже дарактын бутактарын сайып койгондор да болду. Жолоңдогондор аны деги эле карап айтат. Машинелерден түшкөн штрафтар ушу жолду тейлегенге кеңири эле жетсе керек, бирок бийликтин башындагы гаиде иштегендердин чоңдорунун чөнтөгүнө эле кетип атат деп ойлойм. Ямалар көбөйүп абдан шопурларга көйгөй жаратып атат да. Машинелердин баардык эле амортизаторлору көп кетет. Тийиштүү акча каражаты бул багытка бөлүнбөгөндүктөнбү, же өз иштерин так аткарбаган кызмат өкүлдөрүнүн жасаган ишиненби? Айтор мындай көйгөйлөр күн санап өсүүдө. Ал эми бул багытта жолдор башкармалыгы да өз аракеттерин көрүп жатышкандыгын билдиришет. Бирок көчөлөрдө люктар аталган башкармалыкка карабагандыктан бул маселени чечүүдө шаар суу каналы, жылуулук берүү жана телеком сыяктуу кызматтарда жигердүү иш алып баруусу керек, деп билдирди жолдор башкармалыгынын башчысы. Негизги көчөлөрдө асфальт басылганда бул жасалып кеткен. Анан ошондон булар калып калгандар да бар да. Негизинен аларга бүгүнкү күндө оңдоп түзөөгө акча каражат каралган эмес. Жаңы курулуп аткан көчөлөргө биз аны оңдоп түздөп нормасы менен баратабыз. Эми кемчиликтер бар. Аны эгерде ошо акча каражат бөлүнүп калса сунуштан, анда биз анда жасаганга аракет кылабыз. Кандай болгон күндө да жол менен андагы жайгашкан люктар, канализациялар тегиз болуусу шарт. Мисалы, чет өлкөлөрдө мындай одоно катачылыктарды байкоого мүмкүн деле эмес. Эмнеге биз андай эмес? Же эмне Кыргызстанга боло береби, деп маанайына түшөт. Ал эми ар бир иштин жыйынтыгы, аны шашылыш түрдө бүткөрүп, сапатсыз эле элге берип салуу менен бааланбайт. Миллиондогон акча сарпталган жумуштун миллиондой кадыры баркы, сапаты да болуусу кажет. Ал эми бул көйгөйлөрдү чечүү шаар бийлигинин, анда тийиштүү кызмат өкүлдөрүнүн милдети жана түздөн-түз жоопкерчилиги. Бирок бул багытка көңүл буруу канчалык деңгээлде жүргүзүлөт? Бул суроого азырынча жакшы гана кылып туралы. Абай Нурбашевиков, Улукбек Нарматов, Ош Биримдин жаңылыктары.